Салам, урматтуу достор, жалпыңыздарга кутман таң. Мен көрүнүп атам деген үмүттөмүн. Азыр силерге карганын тамактанганын көргөзүп берейин. Бул, достор, эт. Бир күндө ушунча эт жейт карга, кузгун Гриша. Муну мощный кылып кесип алабыз, майдалап майдалап. Эгер ушул бойдон берип койгон болсо, ал жейм деп туруп, тытып тытып, жерге оонап, шакмагын чыгарып таштайт. Ошон үчүн ушундай кылып кесип алабыз. Анан сүйүнчү, достор, буюрса, биздин жанагы күнү тапшырган документтерибиз ушул жума ичи келип калат дейт. Ал келип калган болсо, анан тор жайганы чыгабыз. Алыстабай, лайктан басып, подпискадан басып тургула. Менчиковдун каналы эми кызыйт, буюрсачы. Анан биз машинеде калабыз, аз калды. Ошо машина менен кыдырып, ар жактарга барып видео тартабыз, природанын түрлөрүн көргөзөм, буюрса, силерге. Анан куш кармайбыз, бүркүт, ителги, үчөөнү тең алып келебиз. Үчөөнү мощный кылып таптап, анан силерге көргөзүп берем. Анан былтыр дагы видео тарткам эле тапташ боюнча, быйыл дагы опыт алдым. 5-6 мүнүшкөр менен сүйлөшүп, Таластан, таластык агаларыбыз үйрөттү. Дагы кичине мастерстволор кошулду. Быйыл, буюрса, алар менен дагы бөлүшөм силер менен. Баягы мүнүшкөрлүктөн сырткаркы адамдар болот го, вообще кызыкпаган, ошолорго дагы кызыктуу боло турган кылып, сонун кылып үйрөтөбүз. Анан куштарды, буюрса, тор менен кармап, анан регистрация кылып алып үйрөтөбүз хищниктерди. Аз эле калды, кичине калды, кичине чыдап турсаңар. Азыр мен каргага тамактанганын көргөзөм. Күндө ушунча эттен жейт сөзсүз. Мен жумушка кетем күндө видео тартканы, ошол маалда ашыкча ашыкча кылып берип коем, себеби кечке чейин аны караган адам болбойт да. Себеби үйдө устап алып атышат, көп нерсе кылып атышат. Ошон үчүн өзүм эле берип койбосом, үйдөгүлөргө оорчулугу келип калат. Азыр мынаны майдалап, сонун кылып алабыз, сразу сразу жейт. Анан ашканын, карганын сонун жагы бекитип алат тамак ашканынчы, бүркүттөргө окшоп таштап койбойт сасып кетишин. Өзү бекитип бекитип алат дагы, анан ошол жерден алып, мен обедтерди бербей калганда, өзү алып жей берет. Азыр муну колго эле алып алабыз. Бул жерде эчтеке жок экен. Окей, ушунча эт болду. Бул жакта суусу бар, бул менен жуунган жерин алмаштырып коебуз. Азыр чогуу көрөбүз. Мынакей, курсагы ачып калган, кыйкырып атат. Анан менин голосумду дагы өтө сонун тааныйт болчу. Алыстан башка адам кыйкырса, укпайт, а мен кыйкырганда, мына карагыла, эркелейт. Гриш, Гриша, эркелеп атат таң атпай. Сагынып калды да анткени. Муну ачабыз, сууну алып туруп, азыр ичкериге киребиз. Мынакей, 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 анан бунун өзүнүн идиши бар. Мына ушуга салып бербеген болсоңор. Киргизе, Гриш, ушинтет да, бардагын чыгарып таштайт. Ал камера өлдү. Суусун төгүп салыш керек экен, азыр сасып кетет. Калган тамактарын беребиз. Өзү ушул жерден жеп туруп, мынакей, азыр жеп бүткөндөн кийин оозуна топтоп атат. Оозунда, тамагында место болот өтө чоң, ошол жерге топтойт дагы. Анан могул жерде эле бурчтарга бекитип алат. Анан мен жокто маза кылып жейт. Бул мынакей, жеп атышын карагыла. Кетти. Анан азыр силерге бекиткенин көргөзөм. О, давай, бекит. Кетти, карап тургула. Мынакей, бекит. Мына, көрдүңөрбү? Азыр место таап атат, эч ким көрбөй турган жер болуш керек. Анан чужойлор келип уруп кетпеш керек мунун этин. Ушул нерселерди көрүп отуруп, окумуштуулар дагы карганы эң акылдуу деп таанылган экен да. Башка канаттууларда мындай ой жүгүртүү жок да, башкалар жаралган боюнча эле милдетин аткара берет. Мынакей, карагыла, бекитип атат. Пакеттин түбүнө бекитип, пакет менен жабып коет. Көрдүңөр а? Мындай нерсени башка канаттуудан көрбөйсүңөр да, бир гана ушул канаттуу пакеттер менен жаап атат. Таштарды коюп коюп атат, пакет учуп кетпеш үчүн. Карагылачы, кандай сонун. Эми калганын алат азыр. Бунун эң пайдалуу жагы, мисалы, эт ушул жерде тура берген болсо, бир аз туруп айрылар келет, анан чымындар келет. Анан чымындар чычып койгондон кийин, билесиңер өзүңөр, курттап кетет. А бул жака жабып койгонго уже ары сары келбейт. Мощный болот а, Гриша бай. Анан буга күндө, 2 күндө бир суусун алмаштырып турабыз. Мунун карагыла, кир деген, бул жуунуп турат. Мына жерде немелери, жүндөрү алмашты. Көптөн бери чыгарбай атканымдын дагы себеби ошондо болуп атты да. Инстаграмга чыгарып аттым, бирок сакалы өсүп чыкты, бородасы сонун болуп. Бир гана мына канаттарын, куйруктарын алмаштырбады, калган бүт жактагы жүндөр алмашты. Азыр эми муну сыртка төгүп туруп, ичин жууп, алмаштырып коебуз. Өзү жуунгусу келгенде жуунуп турат. Күндө бир маал жуунат. Эки жолу жуунганда уже мына жердеги чаңдар полный чыгат дагы, сууга түшүп калат. Азыр суусун алмаштырабыз. Ичин болушунча тазалап, жууп коюш керек. Анткени бунун ичинен башында ичет, сыйлап ичип ичип, анан акырында жуунат. Ошон үчүн ичкенге дагы жарай турган кылып, ичтерин тазалап, экстра мощный кылып коет. Мен, достор, күндө ушул акыбал да. Мисалы, эртең саат 8де ишке кетем, а буну тамактарын даярдаш үчүн 7де турам. Себеби бул менден башка карай турган адамы жок. Бир күн унутуп кетип калган болсом, кечке ачка болот, жүндөрү карайып кетет. Ушундай болуп калат. Бул мен үчүн баягы немеге даярдык болду да, бүркүт сүркүттөргөчү багаламбы, көңүл бураламбы деген нерсени жеңип койдум мен азыр. Биз көрсө, колдон келет экен. Азыр эми таза суу сөгөбүз. Оба. Мынакей, урматтуулар, суусун куюп койдук мощный кылып. А Гриша болсо дагы эле эттерин бекитип атат. Мына, баягы салганда бир кокуч салгам, уже бул жерде бешөө эле калыптыр. А, Гриша, мунусун каяка бекитесиң? Аке, чарасы дагы таза болуп калды даже. Эми смело жууна берет. Бул этин азыр эми бурчка бекитет. Азыр мынакей, бекитип атышын карагыла. Бирдеке менен жаап атат сонун кылып. Мунун, достор, келгенине 6 ай убакыт болуптур. Мынакей, бекиткенин көрдүңөрбү? Мына, мынакей, берки жакта бекиткендерин дагы алып, наркы жака салып атат. Молодец, Гриша, оозунда толду. Азыр мен келбейм, болду, ошол бойдон кечинде келем. Ага чейин ушу менен курсагын тойгузуп, өзү уктап калат. Анан эртең менен дагы берип коем. Өзүм бош маалдарда күндө үч маал отдельно берем, бөлөк бөлөк берип. Анан кийин обедтерден кийин бир сыйра учуруп келем, барып бир саат, 2 саатка. Мына, көрдүңөр, а? Бул келгенине 6 ай болду. 6 айда уже акылы нормально учуп калды. Бул өзү 100 жыл жашайт. Дагы бир 6 айдан кийин 1 жашка толот. Уже командаларга үйрөтүп баштайбыз. Жанагы Ютубта орустарды көргөндөй, ардеке айткандарды кыла баштайт да. Мынакей, карагылачы, аңтарып түбүнөн карап көрүп атат. Мына, көңкөрүп койду, көрдүңөрбү? Красавчик, а, Гриша? Мен ишке барып келгичекти жакшы бала болуп отур, а. Мына, сакалдарын карагыла. Башында сакал болбойт да, моундай бородасы болбойт. Бул жакында эле чыкты. Жүндөрү полный алмашты. Мына жерден баштап мыяктары, каштары дагы чыкты, карагыла, а, Гриш? Гриш азыр уже кадимкидей мени түшүнө турган болуп калган. Башка адамды чокуйт. Мурда башка адамга дагы коно берчү эле. Кадимкидей экөөбүздүн немебиз бирикти. Эмне болуп атасың? Оозундагысын кызганып атат. Бар, бекит, бар, бекит, бекит, бар, бекит, бар, бекит. Гриш, челек чужой болуп атат. Мынакей, ушундай кооздукта болуп калды, урматтуулар. Дагы бир жумадан кийин куш келет. Анан кышка жакын бүркүт алабыз. Ага чейин куш менен ителигини багып турабыз, документальный кылып, сонун кылып. Анан Аружаныкы дагы буюрса кышка чейин бүтүп калса, анан кышында сонун кылып охотага чыккандарды көргөзөбүз. Коен алдырганды, коен атабыз, бышырып жейбиз природада. Берки американский Ютубумдагы эми ошол менен кетет буюрсачы, сонун болуп. А, Гриш, жынасыңбы, жынасыңбы, жынасыңбы? А, карагылачы, сонун ойноп. Гриш, бар, Гриша, беркей, Гриш, бар, Гриша, беркей, Гриш, бар, Гриш, бар, бар. Этиң кетип, эмне болуп атат эмне издеп, эмне издеп атасың, э? Эмнени издеп? Ой, ыргытып жүргөн, карагылачы. Этиң ооба наракта, баардыгы таппай калды этин. Ачылды, кайра ачты. Эми керектүүсүн жейт азыр. Жеп туруп, кайра башка жака бекитет. Ушундай да, мен жокто бул зерикпейт, короче, жыргап жүрө берет. А, Гриш, Гриш, мен кеттим, майли. Карагылачы, эт кармаган бала жаман кызганат, чокуйт, бокуйт. А, красавчик, давай, а, мен кеттим. Жакшы бала болуп отур. Ушундай чыгабыз, чыгып туруп муну жаап коебуз, көрүнгөн нерсе келбеш үчүн. Мунун кичинекей замогу бар, култап коебуз. Ушундай, достор. Главный, жадабаш керек. Күндө ушу, күндө эртең менен туруп бир саат ушуга көңүл буруп туруп, анан жумушка кетем. Эгер кызыккандар болсо, ушул нерселерди унутпагыла. Эми мен жумушта болгон үчүн бир саатта, а так күнүнө 2 саат, 3 саат ушу менен жүрөм. Сонун кылып жалпыңарга дагы рахмат. Буюрса, 3-4 күндөн кийин документ келгенде куштар менен анан тынбай тартып баштайбыз. Кичине разминка болду силерге.